Мына азыр шайлоо башталды, шайлоо башталды. Мен өзүңүздүн оозуңуздан угайын деп атам, Садыр Нуркожоевич. Азыр бараткан 21 партиянын ичинен бир төртөө, бешөөсү бийликчил партия экен: Эл үмүтү, жанагы Улуу журт, Жаратман эл, Ишеним, Кыргызстан, Ата журт Кыргызстан партиясы деп атат. Анан эми шайлоо башталса, бүт революциялардын баары ушул шайлоодон чыккан, шайлоодон чыккан. Ушу акыйкатсыздык болуп, эми кыргыз баягы жакырчылыкка да көнөт экен, бирок адилетсиздик болуп жеткен жерде өлбөгөнгө карай алды качат. Ушул маселеде ушу бир азыр шайлоочуң да күнөөлүү, ошого акча берген партиялар да күнөөлүү. Ушуларды бир кармап, камап койсоңуз, жакшы болот эле. Шайлоо боюнча бийликчил партия деп, мен бийликчил партиямын дегенге мына баардыгыңарга кайрылам, журналисттерге дагы, эл журтка дагы: так ошол партияга добуш бербей койгула. Ким бийликчил партиясымын деп менин атымды сатып баратса, барып атса элге, мына элге кайрылам: бербе добушту, башка партияларга бергиле. Мына бул жолу шайлоо таптаза өтүш керек, болуп көрбөгөндөй таптаза өтүш керек. Мен ушуну талап кылып атам. Мына кечээ, билесиздер, баардык министрлер кабинетине, губернатор, айыл өкмөтү, акимдерге, баардыгына тапшырма бердим. Алар барып мугалим, врачтарга чейин жеткизгиле дедим, чогулуштарды уюштуруп, жер жерлерде айткыла, жеткиргиле деп. Таза өтсүн шайлоо. Туура айтасыз, үч жолу революция болсо, үчөө тең келип шайлоодон чыкты. Эми кайра кайра эле ошол катаны кайталай беребизби? Кичине адам болгондон кийин ойлонолу да биз деле. Дүйнө жүзүнө биз Кыргызстанда бир таза шайлоо болорун, болот экенин мындай биз деле далилдеп коелу да. Мына президенттик шайлоодо деле мен баардыгын айттым: мугалимдерге, врачтарга бирөөң аралашпагыла деп. Аралашкан жокпу же аралаштыбы? Ну, ТМЗдын иштеп атса, силер айткыла, токтоткула силер ошону. Анан сатып алуу сатуу боюнча, мына, урматтуу журналисттер, эл журт, сатып алуу сатууну дагы биз колубуздан келишинче, мамлекеттик органдар, токтотобуз. Мына МВД иштейт, ГКНБ, прокуратура иштейт. Мен айтып атам, баарына тең кармагыла деп атам. Сатып атканын да карма, сатып алып атканын да карма, экөөнү тең жазалайлы деп. Садыр Нуркожоевич, азыр Азыр мен айтып бүтөйүн. Бирок 3,5 миллион шайлоочу бар. Анан 3,5 миллион шайлоочуну 1000 сотрудник, 2000 сотрудник көзөмөлдөй албайбыз да. А силер жалпы элсиңер да, силер өзүңөр да токтоткула да, өзүңөр токтогула, сатканды токтоткула и сатып алганды дагы колго чаап токтотпойсуңарбы? Жардам бергиле да, силер дагы мамлекеттик органдарга жардам бергиле, айткыла мына деп. Айыл өкмөт өзүнүн территориясында ким келип добуш сатып алат, ким барып сатат, кайсы үй бүлө барып сатат экенин беш колундай билет. Ошон үчүн айыл өкмөттөр, эл, өзүңөр иштеп токтоткула сатып алганды. Хорошо. А калган адым ресурс иштетпегенин биз токтотолу. Мына мага бүгүн эртең менен докладной келди: бир аким иштеп аткан экен бир кандидатка, бир мандаттуу округтан чыккан кандидатка иштеп аткан экен. Эртең кызматтан алабыз аны. Эртең, эми эртең базарбы, биринчи күнү кызматтан алабыз. Мына ким иштесе бир кандидатка же болбосо, сразу кызматтан кетет.